Жергиликтүү бийликте же жетекчилик кызматта иштебесе да, айылдын көйгөйүн чечүүгө бел байлаган активист Раиса Киргизова Карасу райондагы маданият айылындагы ушул жолдордун оңдолушуна салым кошкон активист. Бул жол жаан жасайлай, күн чыкса чаңы сапырылган начар абалда болгон. Аны асфальттоо планга кирбей турганда, ал долбоорун жазып, документтерин даярдаптыр. Ошентип жылдап көңүл бурулбай турган жерге ушул жылдын сентябрында каражат бөлүнүп берилген. Бул жолду жасаш абдан оор түшүп турду да, анткени каражат тартышсык го. Андан кийин эч ким ишенген жок, бул жолду баштаганда эми болбойт деп. Себеби көп долбоорлор жасалат, анан ага каражат тартылбай калып кетет да. Ошол себептен мен ишенбесе деле ушул аябай көп чуркадым да негизичи. Анан долбоорду жасатыштын өзү деле бир аябай азап болду. Анткени оңой эле турбайт бул долбоор жасаш. Ал үчүн ошол айыл өкмөт менен сүйлөшөсүн, алар биздин ушу Карасуу архитектурасына запрос жөнөтөт, анан алар карайт, анан келип тапасъемка жасашат, анан ал жасалгандан кийин АПЗ-сы даярдалат. Ал бүткөндөн кийин аны алып айыл өкмөткө алып келип бересин, айыл өкмөт анан кийин конкурска, тендерге берет. Ал да каражат турат да, бир 200 000 000 300 000 000 тегерегинде болот. Себеби объемго карап туруп акча бөлүнөт. Андан тышкары ошол тендерде бир 2 жума, 3 жума, кээде 1 ай турат. Андан кийин ошол ким экендиги аныкталат, кайсыл компания жасалышычы. Ал аныкталгандан кийин анан алдагы бир кайсыл бир убакта даярдап анан кийин берет. Анан ал долбоор даярдалгандан кийин дагы көптөгөн баягындай коштоочу документтер тиркелет ага. Элдик жыйындын протоколу, жергиликтүү кеңештин протоколу, айыл өкмөттүн буйругу. Анан кийин эң негизгиси ушул Карасуу районунун же ошо областтын иш планына кириш керек болот да. Ошонун баары бүткөндөн кийин анан каражат маселесине келип такаласың да. Анан бул жол аябай мындай эң дорогой удовольствие деп койсок болот да. Бул аябай каражатты көп талап кылган долбоорлордун бири эсептелет да, кайсы жерде болбосун. Мындай болду да, 2 км Даткы айыл өкмөтүндө 2 км жолдун долбоору даярдалды. 1 км бул ушул Даткы айыл өкмөтүнүн Топтерек айылында болду. А 1 км ушул биздики кичине көбүрөөк болду. Биздики где-то 1 км 400 м жакындап калды окшойт. Рай сайын бейөкмөт уюмдарда иштеп жүрүп, долбоор жазып, грант тартууну өздөштүрүп алган. Азыр эми ошол билимин айылдагы абалды жакшыртуу, социалдык көйгөйлөрдү чечүүгө колдонуп жатат. Маселелер чечилип жаткандыгына жергиликтүү эл да кубанып турат. Биздин жолдун акыбалы абдан начар болчу. Ушу балдар жаан чачында мектепке барганда кыйналып, белчинден ылайып болуп мектепке барып келчүлөр. Ушу эми Кудайга шүгүр, ушу Раиса кызыбызга рахмат, ушунчалык долбоор түзүп жолубузду жакшылап берди. Ошо кыздын өмүрүн берсин, иштерине ийгилик ошо кыздын. Маданият айылындагы Раиса Киргизова киришкен маселелердин дагы бири ушул футбол аянтчасы. Мында аймактын футболго кызыккан балдар машыгат. Азырынча анын үстү жабылбай, жаштарды толук кандуу спортко сугарууга мүмкүн болбой турган чагы. Ошондуктан Раиса айым анын чатырын жаап берүүгө да грант тартып жатат. Биздин ушул полянын үстү жабылып калса жакшы болот эле. Биз кышта жамгырларда тренировка кыла албай калабыз, футбол ойноно албай калабыз. Жайында кичине ысырак болуп калат, ошого кечирээк баштайбыз. Анан кеч караң кирип кетет да, тенелер кичине кыжылат болуп калат. Ошого сал эртерээк болуп үстү жабык болсо сал салкыныраак да ойношот. А кышында болсо залыбыз бошобойт окуучуларданчы. Ошого үстү жабык болсо кышында дагы кылат элек да. Күндүзү түнү качан болсо да кичине ысык болуп калат, алды болуп калат эле. Дагы биздин ушул айыл жаштары, активист балдар, жигиттер аябай көп. Ошолор колдоо көрсөтүп ушул долбоордун ушул футбол аянтчасынын долбоору даярдалган. Анан ошол долбоору менен жергиликтүү кеңештен 1 000 000 сом акча бөлүнгөн темирлерине. Бирок ошол дагы тилекке каршы жетпей калып, азыркы учурда ушул үстүн жабуу көйгөйү турат да. Биздин ушул жогорку жакта бийлик өкүлдөрүн мындайча айтканда кичине аңдып жүрдүм да, качан кайсы жерге келет экен депчи. Анан быйыл ушул жайындасы Бакыт Эргешевичтин келгенин угуп калып, анан ушул футбол аянтчасынын долбоорун алып алып ошол жолугушууга бардым, эл менен жолугушууга. Атайын көтөрүп алып анан биздин ушул жагдайды түшүндүрдүм. Биз ушул 2018-жылдан бери эл өзү каалайт, долбоорун бүтүрдүк,
спонсорлар жардам берди, бирок ушул күнгө чейин бүтпөй келатат десем, ушул Бакыт Эргешевичтин тапшырмасы менен менин өтүнүчүм жерде калган жок. Ушул Кара Суу районунун иш планына киргизилип, STEM грантка тапшырдык. Кудай буйруса, ушул кийинки жылы деп күтүп атабыз, ушул футбол айынчанын үстү буйруса жабылып калат. Анан ошол STEM грантка биз 3,5 миллион сом деп туруп сметасын чыгарып, анан жөнөттүк да. Жергиликтүү элдин өз алдынча долбоор жазып, көйгөйлөрдү чечүүгө каражат тартып келген бул жалгыз учур эмес. Биз буга чейин да маселеге кайдыгер карабаган адамдарды чагылдырып келгенбиз. Раиса Киргизова болсо бул багытта 12 жылдан бери иштеп жүрөт. Эми элдин ден соолугуна, экологияга байланыштуу долбоорлорду ишке ашырууга киришип жаткан чагы.